Илгери мына 68-жылы мен ушул жерден иш баштап, ушул жерде анда бала кезимде келип баштаган, мугалим болуп сүйлөдүм эле. Эми мына 78ге чыкканда келип, шарият сөзүн сүйлөймүн деп, мен үч уктаса түшүмө кирген эмес эле. Инибизди кабырга берип жатабыз. Мурдагы күнү ушул маалда бул иним бүгүн кабырга түшүп калары жөнүндө ойлонгон да эмес, билген да эмес. Ошон үчүн бул хак нерсе, туугандар. Пайгамбарыбыз сизге менен бизге эскертип айткан: «Силерге мен эки нерсени үлгү катары таштап кеттим», — дейт. Бирөөсү сүйлөйт, бирөөсү сүйлөбөйт. Сүйлөбөгөнү мына ушул Наил. Бүгүн барбыз баардыгыбыз, туугандар. Эртең ушул маалда бар болобузбу, жок болобузбу, Алладан башка эч ким билбейт. Мен силерден суранам, айланайын инилерим, туугандарым, тең туштарым жүрөт мына жерде. Тооба кылгыла. Алла Субхана Таала айтып атат: «Тооба кыл, сенин күнөөң деңиздин көгүндөй көп болсо да, мен кечирем», — деп атат. Бүгүн убактың бар, тооба кылып кал. Мына жерге кар келгенден кийин кеч болуп калат, туугандар. Мына инибиздин бул сиз менен бизге үлгү, жаш эле. Эми 49га чыгыптыр. Эми 49га чыгыптыр. Ошон үчүн эч кимде гарантия жок. Бүгүн даярдык көрүп калалы. Ушу акыйкатты уккандан кийин, айланайын туугандар, мына мечитиңер жаныңарда турат, анауында турат, мында турат. Алла Таала сиз менен бизге Кудайым берди. Ошол мечиттерди толтуралы. Беш убакыт намазды тургузалы. Ыйманды куралы. Алланын алдына жүзүбүз жарып баралы. Келгиле, намазыбызды тургузалы. Инсан өзү ушундай кайдыгер болот экен. Инсан өзү ушундай жалкоо болот экен. Инсан өзү ушундай кенебес болот экен. Айтылып атса деле, айтып атсаң деле, өзүңөр карагыла, КамАЗ менен келатсаң ажикеден. Мына жерде бир кора уйду айдап баратса, сигналды басса, уйлар кайра мөөрөп туруп, мага эмес деп туруп, КамАЗдын алдына келет да. Адамдар куду ошондой болуп атабыз. Аалымдар күндө сайлап атат. Бирок уккан адам аз да. Өзүбүз ошол уйга салышып турсаң, айласы жок, мыйыгынан күлөсүң да. Чындыкты айтсаң, адамдарга жакпайсың. Чындыкты адамдар көтөрө албайт. А бирок чындык акыры келип далилденет. Далилденет, туугандар.